Апаке, ушул ээн келчи, тамагымды унутуп, көкүрөгүм оотпай жаткан ээмди араң токтотуп жаттым, апа. Эч ким жада калса сиз да укпаган жака барып, бир бугумду чыгарып ыйлап алайынчы, апа. Силер Россияга кетип, мени тайжеме таштап кеткенде мен 3тө экенмин, билем. Тайжемкимди дайыма түндөсө төшөккө сийгенде оңорчумун, бирок дайыма сийип койчумун, апа. Анткени мен тайжемди ойготкондон да коркчумун, апа. Тайжем, бирок мен баарынан коркомун, апа. Мен азыр да коркомун, апа. Мен жада калса бүт баарынан коркомун, апа. Тайжем силер акча салбай калгандан бери мени дагы, силерди да каргап жиберет, апа. А эмнеге акча салбай калганыңарды эми түшүндүм, апа. Атам ал жактан башка аял алып, эки балалуу болгон турбайбы, апа? Апа, а сиз болсо ооруп калыпсыз, апа. Ушу түшүмдө дайыма сизди кучактап өп жаткан боломун, апа. Ошо демиңизден жыттап жыттап алам го, апа. Апа, ошо менин канатым болсо, бир мүнөт да токтобой сизге учуп барат болчумун, апа. Жада калса борондон дагы, шамалдан дагы, чагылгандан да коркпойт болчумун, апа. Мага акча, кийим, тамак аш кереги жок, апа. Мага сиз керексиз, апа. Мейли, сары чай ичсек дагы мейли, иштебесеңиз дагы мейли, үйүбүз жок болсо дагы, апа, мен 13кө чыктым, апа. Мен сизди көтөрүп бакканга даярмын, апа. Апа, келиңизчи, апа, мен сизди сагындым, апа, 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 апа. Урматтуу замандаштар, бүгүн сиз үчүн эмне кымбат? Эмне ичип, эмне жейбиз, эмне кийебиз?